Достор, кандайсыздар? Бул жерге email жазабыз, бул жерге пароль, бул жерге ушул паролду кайталап жазасыздар, бул жерге алты цифрадан турган пароль, бул жерге ушул паролду кайталап жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер, анан Sign up ты басып аласыздар. Регистрация болуп алдык. «Сохранить» деген жерди басып алыңыздар, анан бул жерди басабыз. VIP 1ди алыш үчүн 10 доллар салышыбыз керек экен. VIP 2 60, VIP 3 160 доллар, VIP 4 360 доллар салышыбыз керек экен. Азыр биз 10 доллар салабыз, VIP 1 сатып алып көрөлү. Бул жерди басып, анан бул жерди копировать этип алып, ушул адреске акча которобуз. Достор, 10 доллар салынды. Эми заданияны аткарабыз. Могу жерге киребиз, кирип туруп, анан бул жерди басабыз. Мынакей, баарын жазып алдык. Эми «Withdraw» деген жерге киребиз. Кирип, анан бул жерге 2 деп жазабыз. Бул жерге кирип, «Получить» деген жерди басып, мына, достор, бул жерге 2 деп жаздык, бул жерге USDT TRC20нын адресин жаздык, бул жерге алты цифралуу пароль жазып, эми «Confirm» ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Эми бул жерге кирип, акча чыкканын көрсөк болот. Бул жерде 10 доллар салынган турат. Анан бул жерде 12ден 21 мүнөт өткөндө акчаны чыгарууга койдук. Бул жака азыр көрөбүз, мына, 710 болуп турат. Бир обновить этебиз. Мынакей, 712 доллар болду. Бул жерде минус, плюс 2 доллар 178 сом. 12ден 21 мүнөт өткөндө бул сайттан келип түштү. Достор, виптер боюнча тааныштырып кетейин. Биз 10 доллар салып, азыр эле 2 доллар чыгарып алдык. Эми VIP 2 60 доллар экен, күнүнө 15 доллардан иштейт экенсиздер. 160 доллар, күнүнө 40 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4 360 доллар, күнүнө 90 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 5 800 доллар, күнүнө 200 доллардан иштесеңиздер болот. Анан кошумча могу «Теам» деген жерге кирип, реферал чакырып иштесеңиздер болот. Реферальный ссылкаңыздарды бул жерден аласыздар. Үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньден 8, экинчи уровеньден 2, үчүнчү уровеньден 1% түшөт. Бул сайтка 10 доллар салып, 2 доллар бүгүн чыгарып алдык. Доллар бүгүн чыгарып алдык. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же кредит алып акча салууну сунуштабайм. Риск бар экенин дагы бир жолу эскертип кетем. Тынч болуңуздар.